Ассаламу алейкум, мекендештер, чарбакерлер, өзгөчө ангус тукумуна кызыккан биздин достор. Назарыңарда ангус уйлары, 4 жаш, быйыл кээ бири экинчи туут, кээ бири биринчи туут болот. Булардын түбү өзүлөрү Европа, Европанын генетикасы. Мына, кудайым буюрса, желиңдеп атат четинен. Мына могул уйду эле карасаңыздар, мына желиңдеп келатат. Жашы 4 жашта, Рейна Кеңеш чарбасында. Бул чарбадан сатыкка бүгүнкү күндө 70 баш бар. Баалары 200 000 сом, тирүү салмактары 500, 550, 570 килограммга чейин. Албетте, мындан дагы эми кээ бирөө азырактары бар, бирок негизги орто салмагы 500, 550 килограмм. 70 баш сатылат. Булардын тоюттандырууга келсек, силос жем эки маал жейт. Кудай буюрса, кимде ким асыл тукум чарба кылам десе же болбосо ажобуз дагы курултайда айтып өтпөдүбү, сапатка өтүшүбүз керек деп, сандан сапатка өтүшүбүз керек деп. Кимде ким эт багытында сапаттуу мал багам десе, ушу ири мүйүздөрдүн ичинде абердин ангус тукумундагы эт багытындагы мрамордук эт өндүрө турган ушул тукум. Мына четинен эле карасак, мына желиңдеп атышат. Кимде ким кызыкса, 0702 00 22 11. Биздин ушул чарбаны азыр жетектеп аткан, ушул комплексте иш алып барып аткан бир тууган инибиз Нурмухамед Аскарбекович. Ушул номерге кайрылсаңыздар болот: 0702 00 22 11. Дагы бир ирет эстеп калыңыздар.